Qarabağ'tağı separatistik administrasiyanı başkarğan Rusiyalıq oligarh Ruben Vardanyan'a Ukrayna'da daro karmalıp Ukrayna'nın je NATO ülkelerinin hukuk korgo organlarına ötkörülüp berilişi gerek bolgon adamdın statusu berildi. Atalgan status Vardanyan'dın anketası 17 iyunda Orus agresiyanın şeriklerin izildöögü adistesken beldelüü Miratvorets Ukraynalıq malumat bazasına jarıyalangandan keyin berildi. Ukrayna'nın aymaktık bütündüğünü, egemendigine jana göz karandısızdığı şek keltirgen je korkunuç tuudurgan hareketlerdi materialdık, transporttuk, logistikalık jana başka koldoo menen alektengen Rusiyalık kampanyanın jogorku jetekçiligi. Armyan tektüü o Rusiyalık milyarder Ruben Vardanyan yuridikalık jaktan Azerbaycan'ga taandık bolup, birok iş yüzündü Kremlin'din koldoosundagı armyançıl jana o Rusiyaçıl separatistler tarafından okupatsiyaga alıngan Karabağ'tın hükümetin 2022 yılın noyabrından 2023 yılın fevralına чейин жетектеген. Vardanyan бул кызматтан кетсе дагы Карабахтагы тынчтыкка тоскоол болууда. Буга эч качан макул болбойбуз. Биз акырына чейин күрөшөбүз. Акыркы чекти өттүк. Же Артсахты коргоого көтөрүлөсүңөр, же бүткүл армян элине каршы чыгасыңар. 9 майда Ханкенди шаарында өткөн митингде сүйлөгөн сөзүндө Vardanyan дагы бир ирет аймакта Орусиялык аскер контингентинин болуусунун зарылдыгын белгиледи. Америкалык Wall Street Journal басылмасы аталган контингентти Путиндин Түштүк Кавказдагы таасирин сактап калуусунун куралы деп атаган. Россиядагы эң бай адамдардын бири болгон Vardanyan Путинге жакын. Ал офшордук компаниялар аркылуу акча адалдоого жана Путиндин таасирдүү жакындарына акча которууга айыпталууда. Басылманын маалыматына ылайык, Украинаны үзгүлтүксүз аткылоодо Москвага колдоо көрсөткөн Тегеран менен дагы Vardanyan'дын байланыштары бар. Анын Иран менен байланышын көптөгөн чет өлкөлөрдө, анын ичинде Арменияда өкмөт тарабынан бекитилген Тегерандык ораторлордун катышуусу менен иш чараларды уюштуруп турган Орусиялык Горчаков фонду аркылуу байкоого болот. Ошону менен бирге Vardanyan OCCRP журналист иликтөөчүлөрдүн консорциуму тарабынан Тройка диалог компаниясы жана анын офшордук тармактарды түзүүдөгү ролу тууралуу жүргүзүлгөн иликтөөсү менен дагы белгилүү. Жаңжалдан улам 2019 жылы Кремлдин өнөктөштөрүнүн бири катары Vardanyan'га каршы санкция киргизүү демилгесин Европа биримдигинин 22 депутаты көтөрүп чыккан. Ал эми 2022 жылы АКШ Конгрессинин 46 мүчөсү Vardanyan'га каршы жеке санкцияларды киргизүүгө чакырган. Айтсак, Украин бийлиги санкциялык тизмеге Vardanyan'ды 2022 жылдын күзүндө киргизген. Кремлдин өнөктөштөрүнүн анкеталары Миротворец маалымат базасына эреже катары Украинанын коопсуздук кызматынын катышуусу менен же Украинанын атайын кызматтарына жакын эксперттердин ортомчулугу менен кошулат. Карабахтын сепаратисттик администрациясынын экс жетекчиси өзүнүн бардык сөздөрүндө Путиндин Украинага каршы агрессиясы тууралуу үн катпай, Кремлдин кылмыштарына шериктеш болууну артык көрөт. Буга анын 2023 жылдын январында, башкача айтканда, Карабахтын лидери болуп турган кездеги BBC Hard Talk программасына берген интервьюсу ачык мисал боло алат. Анда Vardanyan Украинага каршы аскерий агрессияны айыптоодон баш тарткан. Мындан сырткары 2023 жылдын май айында ал Украин улутунун геноциди тууралуу талкуулоону маңызсыз деп атаган. Кремлдин жан жөкөрлөрүнө жана Украинага каршы согушка катышкандар менен болгон күрөштү жетектеген эл аралык коомдук институттардын сокурдугу таң калтырат. Түштүк Кавказдагы Путиндин позицияларын сактап калуунун үстүндө иштеп жаткан Рубен Vardanyan'ын бул аракеттерине Киевте гана эмес, акыры Брюссельде жана Вашингтондо дагы туура баа берилет деп үмүттөнүп туралы.